Саламатсыздар, урматтуу деле көрүүчүлөр. Саясий жана социалдык маселелерди чагылдырган күндүн темасы назарыңыздарда. Студияда мен Темирлан Сейитбек уулу. Биз сиздер менен бүгүн талкуулай турган тема бажы кызматындагы санариптештирүү. Деги эле акыркы убактарда ар бир министрликтерде кызматтарда санариптештирүү өтө өнүгүп жаткан учуру. Бул дагы учурдун талабы деп айтсак болот. Ошондой эле бажы кызматында дагы санариптештирүү иштери жүрүп жатат. Мындан тышкары дагы бажы кызматында бүгүнкү күндө кандай иштер жүрүп жаткандыгы жана дагы эмнелер талап кылынып жаткандыгы, эмне учурдун талабы тууралуу сөз болмокчу. Ал тууралуу ал боюнча биз Кыргыз Республикасынын бажы кызматынын башчысынын орун базары Алмаз Абдуллаевичти студиябызга чакырабыз. Саламатсызбы? Студиябызга келгениңизге рахмат. Биринчиден эң эле ушу алгачкы суроо, ушу бажы кызматында жакынкы арада мындай кандай жаңылануу иштери болот? Рахмат Темирлан. Бажы кызматы Кыргыз Республикасынын 2026 жылга өнүгүү стратегиясынын негизинде бажы кызматынын өнүгүү концепциясын иштеп чыгып, апрель айында аны министрлер кабинетинин токтому менен бекиттик. Ошол концепциянын иш-чараларды, концепцияда көрсөтүлгөн иш-чараларды ишке ашыруу боюнча план түзүлүп, ошонун негизинде иштеп келатат. Бул концепциянын негизги максаты бул сырткы, тышкы экономикалык соода саттык менен алектенген ишкерлердин бажы процесстерин жөнөкөйлөштүрүү, аларга мүмкүн болушунча шарттарды түзүү маселелери камтыйт. Ошонун үстүнөн бажы кызматы чоң основгон пландарыбыз бар. Ошонун үстүндө иштеп жатабыз. Тагыраагы ошол чет жактан ишкерлик менен алектенгендерге карата алардын жумушун жеңилдетүү максатында жана дагы бажыдагы болуп жаткан иштерди алдыга жылдыруу боюнча бир топ иштер бар экен деп калдым. Андан тышкары ошо бүгүнкү күндө жана жогоруда айтып калдык, санариптештирүү деп калдык. Баардык тармакта жүрүп жатат деп калдык. Бажы кызматында бул боюнча кандай ишчер алат? Бажы кызматында санариптештирүү алкагында жана айтпадым, чоң астыбыз койгон максаттар бар. Мисалы катары айтып кеткенде, бүгүнкү күндө ишке ашырган бир жакшы мисалдарыбыз бар. Алар өзүңүз билесиз, бажы кызматы ЕЭП өлкөлөрүнүн арасында маалымат алмашуу бүгүнкү күндө иштеп жатат. Алар жаңы форматтарга өтүү боюнча, жаңы маалыматтын берилиши боюнча форматтар бекитилип, июнь айын, ушул айдын, жылдын июнь айына чейин бардык өлкөлөрдүн бажы кызматтары ошол форматтарга өтүп, алмашууга өтүш керек болчу. Ал үчүн бүгүнкү күндө иштеп жаткан бирдиктүү автоматташтырылган маалымат системасын модернизациялоо жүргүзүш керек болгон. Азыркы күндө бажы кызматы ошону толугу менен бүтүрүп, ЕЭКке өзүнүн катыбызды жолдоп, биз даярбыз, алмашууга даярбыз дегендей маалымат жөнөттүк. Бул чоң иш-чара, бир күндүк эмес, мындай көп убакыт талап кылуучу аны аткардык. Андан сырткары өзүңүзгө белгилүү болгондой, бул Кыргыз-Кытай чек арасында жайгашкан өткөрмө пункттарда транспорт каражаттарынын номерлерин тануу боюнча камералар коюлуп, алардан алынган маалыматтарды аналитика жасап, система катары жасалып, бүгүнкү күндө кандай автоунаа, кайсы убакыт өттү, онлайн түрдө бажы кызматына келген товарлар жөнүндө, жүктөр жөнүндө онлайн түрдө маалымат берүүгө жетиштик онлайн. Дагы бир айта кетчү нерсе, жакында эле ишке киргизип, массалык маалымат каражаттарына да бердик. Бул бажы кызматына берилүүчү мындай декларация деп коебуз. Буну бажы кызматынын астында алектенген брокерлер бажы кызматынын берилүүчү декларацияда толтурган учурда аябай көп убакыт талап кылынчу. Ошол толтурууда, кийинчерээк корректировка жасоодо кеткен убактысын үнөмдөп, өзгөчө болгон, өз алдынча иштеген маалымат системасын брокерлерге толугу менен модернизация өткөрүп, аларга жеңилдетүү болуп, жөнөкөй тил менен айтканда, мурда бир эки
3 саатка чейин кеткен убакытты үнөмдөп азыркы күндө бир 10-15 мүнөттө ошол жумушту аткарса боло турган мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Бул дагы бир жакшы иш чара. Андан сырткары бул айта кетчү нерсе, ушул аткарып жаткан жумуштардын бардыгы бажы кызматынын астында түзүлгөн инженердик техникалык топтун күчү менен жасалып келатат. Бажы кызматынын өзүнүн күчү менен. Буга бюджеттен кошумча эч кандай каражат талап кылынбайт. Дагы бир айта кетчү нерсе, бул Тагыраагы өзүңүздөрдүн күчүңүздөр менен ишке ашырып. Ооба, өзүнүн күчү менен ишке ашырып атабыз. Дагы бир айта кетчү нерсе, Кыргыз Республикасы менен Өзбекстан Республикасынын ортосундагы бажы кызматтарынын ортосундагы маалымат алмашуу деп коебуз, алдын ала маалымат берүү. Жөнөкөй тил менен айтканда, бул Өзбекстандан жүк Кыргызстан тарапка жолдонгондо таризden өтүүсү менен экспорттук декларациянын Кыргызстан бажысы көрө алат. Бизден Өзбекстан тарапка кетип атканда дагы экспортная декларация дейбиз. Экспорттук декларациянын бажы кызмат таризden өткөргөн убакытта эле онлайн түрдө Өзбекстан тараптагы көргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Бул эмнени алып келет? Бул бажыга берилүүчү маалыматтагы так болгондо, анан жеңилдиктер бар, өткөрмө пункттан кошумча текшерүүгө кабылбай жүктөрдүн транспорт каражаттарын эртерээк өткөнгө шарт түзүлүп берет. Андан сырткары система өзү эки декларациянын ортосундагы дал келбеген жактарын дагы чыгарып бермекчи. Бүгүнкү күндө биз тараптан ошол система даяр болуп, азыркы күндө ушул учурда түштүктө Өзбекстан чек арасы менен жайгашкан өткөрмө пункттарынын кызматкерлеринин окутуусу болуп атат. Буюрса, июль айынын 1-нен тартып ушул система толук ишке киргизмекчибиз. Эми алдында ошо аткарылып турган иштерге бир аз токтоло өтсөңүз. Иш пландарыбыз алдында дагы чоң максаттар бар. Алардын бири болуп, бизде жанагы навигациондук пломба деп коебуз. Өткөрмө пункттан жүктөр убактылуу сакталуучу жайга чейин келги чейинки убакытта жолдо канча убакыт жүрөт, кайсы маршрут менен келет, белгиленген убакыттан ашык токтодубу, жокпу, ошол маалыматты берилүүчү пломбалар илмекчибиз. Бүгүнкү күндө 13 июндан 20-сына чейин, 24 июнга чейин тест өткөрмөкчүбүз. Бул баягы пилотный проект деп коебуз. Ошону өткөрүп, андан сырткары информациондук системасын, маалымат системасын өзүнүн күчүбүз менен жазмакчыбыз. Ал системада кайсыл, жана айткандай эле, кайсыл маршрут менен кетиш керек, каяка барыш керек, кайсы автоунаага жүктөлгөн, кайсы жүктөр бар. Автоунаа жөнүндө маалымат толук камтыган пломбалар болот. Бул пломбаны биздин эле ушул Дастан заводу бүгүнкү күндө даярдап бизге жасап бермекчи. Атамекендик өндүрүшчү. Анын системасын кайрадан эле өзүбүздүн эле жанагы инженер-техническая группабыз ошолор иштеп чыккан атат. Дагы бир айта кетчү нерсе, бул баягы электрондук цифралык колтамга, электрон цифровая подпись. Бул дагы бир чоң иш чара. Ошону өзүбүздүн күчүбүз менен каражат талап кылынбай өзүбүз ишке ашырган атабыз. Бул бажы кызматынын кызматкерлеринин ортосунда сырткы экономикалык ишмердүүлүк менен алектенген ишкерлерге дагы бекер берилет. Бул өтө чоң кадам деп эсептейбиз. Толугу менен жанагы электрондук декларация деп коебуз. Ошого өтүүдөгү бажы кызматы кылып жаткан чоң кадам деп эсептейбиз. Бул иштерди мисалы айтса тез эле экөөбүз эле сөз да. Бирок аткара келгенде өтө чоң жумушту талап кылынары айдан ачык, жана дагы чоң каражаттар талап кылынары айдан ачык да. Мисалы болжолдуу түрдө канча бюджеттен канча каражат каралышы мүмкүн, жана дагы канча убакыт алышы мүмкүн мисалы ушул иштерди аткаруу үчүн. Албетте бул иштер аткарылса, биздеги чет жактан товар алып келип иштеген ишкерлерибизге дагы, биздин жарандарыбызга дагы, жана дагы мамлекетке дагы кызыкчылыгын абдан жакшы болуп турат. Бирок эми аткарылышы боюнча канчалык реалдуу? Сөзсүз түрдө жанагы концепцияда план менен бекитип
алдык дебедимби? Ар бир керектелүүчү жабдуулар боюнча, инфраструктура боюнча өткөрмө пунктта сөзсүз түрдө алмаша турган жөнөкөй мисал катары айтканда таразаларыбыз бар, серверлерибиз бар. Ошолордун баарын интернетти жеткиришибиз керек. Ошол сөзсүз түрдө бизде расчеттор бар. Ошону биз администрация президентиге жана финансы министрлигине берип, алардан толук колдоо таап отурабыз. Быйылкы жылга керектелүүчү бизге финансыларды бөлүп бергенге атышат. Калганын жанагы айткан өзүбүздүн күчүбүз менен деп айтып атпаймынбы? Колдон келген иштердин баарын ошол инженерлик техникалык топ өзү ишке ашырып келатат. Туура айтасыз, бул аябай чоң иш-чара. Бул бардык эле өлкөлөр ушул бажы кызматынын автоматташтырылган маалымат кызматы толугу менен жакшы иштейт деп бүгүнкү күндө айта албаса керек. Бирок азыркы күндө Кыргызстанда иштеп жаткан ушу мамлекеттик бажы кызматынын электрондук информациялык автоматташтырылган маалымат системасы 2012 жылы ишке киргизилип, ошол мезгилде алдыңкы системалар болуп эсептелген. Ошондон бери модернизациялап, өзгөртүп, талапка ылайык кылып жеткирип келгенбиз. Бирок тилекке каршы буну токтотпой эле модернизация кыла берген бүгүнкү күндө бир аз туура эмес болуп калгандай болуп, астыбызга азыр бир чоң максат коюп, ошондой эле жаңы смарт бажы деп атап койдук. Маалымат системаны өзүбүздүн күчүбүз менен жазып, өзүбүздүн күчүбүз менен мүмкүн болушунча ишкерлерге түзүлгөн шарттар каралып түзмөкчүбүз. Туура айттыңыз, бул 1 жылдык же 1-2 жылдык иш-чара эмес. Кээ бир өлкөлөр жылдап бир 8-9 жылда деле кылып, анан аягына чыкпай калган учурлар да бар. Биз эми өзүбүзгө мындай оптималдык бир максат коюп атабыз. 2024 жылдын аягына чейин ушул системанын толугу менен ишке киргизип, отчетубузду берсек деген оюбуз бар. Жогоруда айтып кеткен иш-чаралар дагы ошол чоң смарт бажы деген системанын модулдары болуп эсептелет. Биз ай сайын, күн сайын ошол модулдардын бирден бүтүрүп ишке киргизип кете бермекчибиз. Эми жанагы бир коомчулукта мындай сөздөр бар эмеспи? Алдыра журналисттик иликтөөлөр деле буга чейинки чыгып, ушу бажыдагы, чек арадагы, өткөрмө пункттардагы болуп аткан иш-чаралар боюнча, андагы коррупциялык мындай көрүнүштөр боюнча ошолордун бардыгына бөгөт коет деп ишенесизби? Сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө элдин оозунда ушундай туура эмес көрүнүштөр деле, башкалар деле айтылып келет. Буга биз туура көз карашта карап, сөзсүз түрдө чечимдерибизди аткарышыбыз керек. Бул санариптештирүү ошол багытка, менимче, багытка баратабыз. Санариптештирүү негизги биздин ошол сиз айтып аткан туура эмес көрүнүштөрдү жоюу боюнча негизги жол катары эсептейбиз. Анткени ошол жанагы смарт бажыны толугу менен ишке киргизгенде, электрондук декларацияны толук киргизгенде, ЦЭД деп коебуз, Центр электронного декларирования деп. Бул жерде бажы тариздөөчү жайлардын баарын бир эле жерге чогултуп, кызматкерлер ишкерлер менен контактысын толук жок кылганга жетишебиз деп ойлойм. Анткени Баткенде болобу, Нарында болобу, сөзсүз түрдө барып бажы кызматынын жергиликтүү таможняларына, органдарына барып кайрылуунун кереги жок болот. Электрондук түрдө эле үйүнөн отуруп, офисинен отуруп эле декларацияны толтуруп жөнөтүп, бажы кызматынын системасы өзү бажы кызматынын кызматкерлерин катышуусуз тобокелдиктерди эске алып, өзү чечим чыгарууга жетишибиз керек. Ошондо сөзсүз түрдө жана сиз айткан терс көрүнүштөрдү жоюуга болот деп эсептейм. Мисалы жанагы чек арадан бир мамлекеттен бир мамлекетке товар ташып өткөн айдоочулардын дагы нааразычылыгы буга чейин болбоду беле?
ошо Бишкек Торгорт жолунда каттамы менен жүк ташыган айдоочулардын нааразычылыгычы. Анан дал ушундай көрүнүштөрдү алдын алуу болуп дагы эсептелинет атчымбы? Ал жакта үчүнчү тараптар дагы болуп, $50, $100 талап кылышып, мындай айтканда опузалапчы. Анан эгер бул система ишке кире турган болсо, андай көрүнүштөр такыр болбошу да керек атчымбы? Сөзсүз түрдө жанагы системабыз толугу менен ишке киргенде бүгүнкү күндө жана айтып кетпедимби? Кытай чек арасына жайгашкан өткөрмө пункттарда камералар коюлган депчи. Алдын ала берилүүчү маалымат деген түшүнүк бар. Мамлекеттик бажы кызматына жүктөр келги чейин эле 30 күнгө чейин, бирок 2 сааттан кем эмес убакытта алдын ала маалымат берилиши тийиш. Эмне жүк келет, кандай жүк келет, эмне автоунаа менен? Өткөрмө пункттагы өзүңүз билесиз, бүгүнкү күндө 5 мамлекеттик орган өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Ошол органдардын өткөрмө пунктта кылган өзүнүн контролдук иштерин бажы кызматы өзүнө алмакчы. Анткени бир гана бажы кызматында жана айтып кеткен жүк жөнүндө маалымат бажы кызматында гана бар. Кээ бир мамлекеттик органдар керексиз жүккө барып, аны текшерүүдөн бөгөт коюлат. Ошондо Айдоочунун убактысын кармап, орусча айтканда исследование времени выпуска деп текшерилип келген ар бир өткөрмө пунктта канча убакыт талап кылынат ошол контролдон өткөндө. Бул анча деле бизге сүйүнүчтүү көрүнүш болбоду. Орто эсеп менен алганда 4-5 бир автоунаанын өткөнүнө. Ошондуктан биздин максат ошол бардык иш-чараларды ишке ашыргандан кийин ошол көрсөткүчтү бир 30 минутага чейин түшүрмөкчүбүз. Сөзсүз түрдө жана 30 болсо эле 1 саат болсо ар жакта 3 саат утуш болуп атпайбы чынбы? Ооба. Сөзсүз түрдө бул ишкерлер үчүн аябай чоң жеңилдик деп эсептейм. Эч кимге контактка барбай, чек ара кызматы жана бажы кызматы гана бар. Чек ара кызматы паспорт контролун өткөрсө, бажы кызматы бизде баягы өткөрмө пунктта жайгашкан инспекциялык тыкыр кароо комплекстери бар, ошолор аркылуу өткөрүп, бажы таризочу жайларга жолдоп коет жүктү. Түшүнүктүү. Эми бул суроону азыр бербей койбосом болбойт, сөзсүз түрдө телекөрүүчүлөр деле кечирбейт болуш керек. Ушу Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда дайыма жүк ташуучу автоунаалардын километрлеп тыгыны болот да. Мисалы, ушуга эмне себеп? Жана дагы мисалы Казакстан тарабы айтып жатат, эми текшерүүнүн талабы ошондой болуп атат деп жооп берип жатат. Биздин депутаттар айтып жатат, буларга суу бербей койсок, булар да бизге ушундай кылат деп. Айрым депутаттар да кыйкып чыккан жай бар эмеспи? Деги эле бул жердеги ошол тармак сиз ичинен билген адам катары бул Кыргыз жана Казак өлкөсүнүн ортосундагы ушу бажыдагы маселе эң түпкүрү эмнеде? Бул жерде сизге бир аз түшүндүрмө берип кетишим керек. Бүгүнкү күндө Кыргыз-Казак чек арасында бажы кызматы өзүнүн ишмердүүлүгүн өткөрбөйт. Анткени баягы ЕЭПке кошулгандан кийин ортосунда көрүүчүлөрдүн ортосунда ошо мындай болуп атат да. Көрүүчүлөрдүн ортосундачы арасында ошо сиздерге да тийиштүү сөздөрдү ыргаткандар бар да, баягы социалдык тармактарда ошо биз түшүнүп, түшүнбөй, билип, билбейчи. Ошон үчүн бул суроону сизге бербесем болбойт деп ашына айтканым ошол болду да. Ошол бизде Кыргыз-Казак чек арасынан өтсө деле таможнядан өттүк деп айтылат. Мисалы Кыргыз-Өзбек чек арасынан өтсө деле таможнядан өттүк. Ошондой өткөрмө пункту таможня деп түшүнүп калышкан. Ошо жогоруда айткандай, Кыргыз-Казак чек арасында мамлекеттик бажы кызматы өзүнүн ишмердүүлүгүн өткөрбөйт. Бирок жеке жаран катары Казакстандын ушул контролдун күчөтүү эмне себептер экен бүгүнкү күндө тынымсыз эле мамлекет жетекчилиги дагы өз ара мамлекеттик салык кызматы дагы, бажы кызматы дагы анткени жолугушууларды өткөрүп дайыма чечип келет. Бирок анткенине карабай ушундай сөзсүз түрдө проблемалар бар. Алардын эми чечүү жолдорун эми менимче эки тарап жакшылап түшүндүрүп, жакшылап чечишип, бул ЕЭП өлкөгө кошулгандан кийин сөзсүз түрдө эмнеге кошулганбыз? Жүктөрдүн эркин жүрүшү керек болчу. Бирок Казакстан жанагы өздөрүнүн ички мыйзамдары менен кээ бир маселелерге, кээ бир мыйзамдарды карап чыгыш керек менимче. Өздөрү ошол мыйзамдарына таянып туруп эле биз текшербесек болбойт дегендей кылып атат. Эми биз бир аз жогору болуп, ЕЭП өлкөлөрдүн ошол
үстүндө турган дейбизби, нормативди жазып, ошолорго закон жагын карап бир эмени кабыл алганбыз. ЕЭКтин чечимдери менен ошол ЕЭПтин келишимдерине ылайык толугу менен ар бир өлкө өзүнүн милдеттерин так аткарса, менимче ошондой проблемалар болбош керек. Биздеги мындан 3-4 жыл мурда ишке ашкан баягы коопсуз шаар долбоору бар буга чейин. Анан коопсуз шаар долбоорунун күнгөй тескейин да айткандары бар. Журналисттер деле, блогерлер деле, ошол эле айдоочулар деле ал жактан жакшы дагы жаман дагы жагын айтып чыккандары дагы жайлар бар да. Ал система дагы өзүнүн максатына жетпей калды деген дагы тараптар бар да, мисалы. Анан бул санариптештирүүдө сөзсүз түрдө баары технология менен, автоматташтыруу менен иш болгондон кийин сөзсүз түрдө кемчиликтер болбой койбойт, болот чын-чынында. Бирок эми баары ошо кемчиликти алдын алуу үчүн жана дагы ошо смарт бажыны ишке ашыруу үчүн балким ошо ички шаар ичи менен кошо байланыштыруу тагыраагы жогорудагы коопсуз шаар долбоору менен байланыштыруу мүмкүнбү? Мүмкүн, аябай туура суроо. Себеп дегенде автоунаа сырттан келип, кайсыл жакка чейин кирип, кайсыл жактан кайра чыгып кеткендиги боюнча сиздерде толук маалымат болсо, эмне товар, кимдики, кандай деген сыяктуу бир көп суроолорго жооп алынат беле дейм. Аябай туура, жакшы суроо бердиңиз. Бүгүнкү күндө ушул иш чаранын үстүнөн биз иш жүргүзүп жатабыз. Жана бажы кызматынын кырдаалдык борбор деп айтып кетпедимби? Кырдаалдык борбордо бүгүнкү күндө транспорт министрлигинин таразаларынан толугу менен көрүп интеграция кылганбыз. Таразалардан ошол автоунаалар Торгарттан келатканда Бишкекке чейин, Эркештамдан мисалы Ошко чейин келатканда жолдо жайгашкан таразалардан өткөн убактысы, канча көрсөткүчтөр бар, баарын бүгүнкү күндө көрүп атабыз. Минтранс менен жолугушуп, алардын чогуу текшерүүдөн өткөргөнгө келишимдерди түзүп атабыз. Ошондой эле сиз айткан жана коопсуз шаардын камераларына интеграция кылып, ошол эле кырдаалдык борбордо көрмөкчүбүз. Аябай туура койдуңуз маселени. Андан сырткары бизде болгон коопсуз шаардан сырткары дагы кандай башка мамлекеттик органдардан баягындай ишкерлер менен болгон карым каттоодо кандай бир туура эмес жактары бар, МВДдан мүмкүн баягындай бир ГКМБден болушу мүмкүн ишкерлердин өзүнүн ишмердүүлүгүндө кетирген каттоочулар биз риск катары киргизмекчибиз өзүбүздүн системабызда. Сөзсүз түрдө ошол өзүнүн жакшы жактарын көрсөтөт. Кемчилигин берет. Чоң рахмат маегиңизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жогоруда бажы тармагында кандай иштер болуп жаткандыгы жана дагы санариптештирүүгө багытталган кадамдарын, кандагы чечимдер тууралуу, аткарылып турган иштер тууралуу өзүңүздөр уктуңуздар. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар.